Ассалому алейкум, кадырман кыргызстандык мекендештер, жалпы YouTube көрүүчүлөр. Ош Чапалак унаа базары, 1-ноябрь 2020-жыл. Кезек Матиз унааларына келип калды. Бир катардан сиздерге Матиз жана Тико унаалар боюнча маалымат бермекчибиз, андыктан назар салып туруңуздар. Матиз канча болот экен, ага? 90. Матиз 1 көрүп турасыздар, 99-жылкы, 90 000 сом дейт. Болушу канчада атасыз? 85ке берем дейт. 0559 51 88 81 номеруна чаласыздар. Ылдам кабар экен. Арканкы видти да тартып кетейин. Азыр эле кирдиңерби? Пробег 383 000 жүрүптүр. Капка механика. Матиз 2, 2008-жылкы, Өзбекстан. Родной пробег 85 000 жүргөн экен. Баасы канча болот, ага? Баасы канча? 160. 160 000 дейт. 160 000 дейт, туугандар. Телефон номерларын дагы бир жолу кайталап коеюн. 999 менен 999 792 номеруна чаласыздар. Матиз 3тү көрсөтөйүн. 2005-жылкы, 73 менен 62 00 30. Баасын канча деп атасыздар мунун? 250 кеми бар дейт. Сыр айландырып көрсөтөйүн. Канча жүрдү, аба, пробег? Канча айланды? Басыңызчы, ушул жерде бассаңыз билинет. Көрсөтөйүн. Механикада экен. Жакшы сүйлөшүп көрөсүздөр. 263 пробег. 263 экен. Корея автомат. Матиз канча болот, ага? 160. 2004-жылкы, Корея. 0554 87 78 86 номеруна чаласыздар. 08 объем. Канча сурашты, ака? Сурап атышабы? Баа болуп атабы? Мына салондорун да көрүңүздөр, кожаный коробка автомат. 144 000 жүргөн. Эй, Алла. Жакшы сүйлөшүп көрөсүздөр мында. Корея. Матиз канча болот экен? Сатылдыбы? Канча сатылды? 120. 2008-жылкы Матиз сатылыптыр. 120 000ге. Дагы бир Матиз 2ни көрсөтөйүн, Корея, 2004-жылкы. Баасы канча болот, ака? 200 000 деп атат. 200 000. 0552 68 64 68 номеруна чаласыздар. Салондор мындай кызыл түстө экен. Полный стеклоподъемниктери. Коробка автомат. 96 000 жүргөн, туугандар. Мен түрктөн көрүп кетиши. Ha, вот ака, ha. Канча баа болду, ака? Баа болмады, 200 000 депмин, өзү эми эле келдим. Жаңы эле келдиңиздер, а? Түшүнүктүү. Родной краска. Родной краска дейт. Матиз канча болот экен, ага? Сиздерденби? 194. 190. 2005-жылкы Матиз 2, Корея. 0550 70 02 77 номеруна чаласыздар. Сиздерден заказы? Сенби? Канчага сурашты? Түшүнүктүү. Ылдамга барак, а? Матиз бирдин иси жок экен. Бир катардан тартып кете берейли. Матиз сиздерденби? Жок. Сизден бака? Жок. Мындай иси жок экен. Матиз канча болуп атат? 140, 2008 жылкы, 222 менен 19 55 69 номеруна чаласыздар. 140 миң дейт. Матиз канча болду аба? 140. 2001 экен бул. 05 52 30 04 30. Корейский. Корея. Салондорун тартып кетейин бир. Механика баба? Механика экен. Канча баа болду? Канча баа кылышты? 115 20 кылышып атат. 115 20 кылды. Бербедиңиз? Жок. Түшүнүктүү. Каңгы битти да тартып кетейин. А бунун алдында дагы бир көк түстөгү Матиз бир бар экен. 110 миң сом дейт. 0 501 54 28 54 номеруна чаласыздар. Ылдам кабар. Эки Матиз болду. Кайсы, мынабы? Кызылбы? Бул канча болот кызыл? 130 миң кеми бар. 2007 экен. 0 555 40 46 00. Силерден болду? 130 атасың. Кем бар? Өзбекстан. 133 миң пробег жүргөн. Сиденьялар чехолдорго да алып. Бул канча? Бул 150 миң кем бар. Бул 150 миң. Прибалтика. Bunun басы 150 миң дейт. 0558 45 12 45. 170 миң жүргөн. Салондор көрсөңдөр болот. Жакшы. Матиз 3-тү көрсөтөйүн, жашыл түстө. 2005 жылкы 0551 01 46 62. Матиз канча болот экен ака? 230 кем бар. Китанга барбы? Ылдамкы бар. Молодец. 230. Түшүнүктүү. 230 миң дейт. Бул Матизди, Матиз 3 күнасы. Көрдүңүздөр. Мындагы Матиз. Мүшүсү Матиз 2 турат. 2006 0555 88 62 39. Матиз канча болот ага? 160. Өзбекстан. Түшүнүктүү. Таза Матиз экен. Матиз базар көрүп атасыздар. Матиз абдан көп. Матиз канча болот ака? 90. Телефон номерларды айтып кетиң. Айтпайлы. Сатылбайбы анда? Түшүнүктүү. 90 миң дейт. Матиз 2. 2004 жылкы 0559 78 80 85. Баасы канча болот экен? 185 185 180 185. Тикону тартайын. 98-жылкы, 0774 менен 20 17 91. Ассалому алейкум. Тико канча болот, ака? 90 деп атам. 90 деп атасыз. Канча баа кылышты? Баа бере элек. Баа бере элек. Эртең менен бирөө 70 кылып кетти, тамай баа бербедим. Бербедиңиз, түшүнүктүү. Лонжерон, стойкалар кандай? Жакшы, аябай жакшы. Мотор, коробка, баары жакшы. Баары жакшы, косяк жок? Жок. Түшүнүктүү, косяк жок дейт. Туңуздар, жакшы сүйлөшүп көрөсүздөр. Дагы бир 96-жылкы ак түстө Тико турат бул жерде. 0554 71 72 11. Ассалому алейкум. Тико канча болот, досум? 130. 130. Канча баа кылышты? 90. Бербедиң. Түшүнүктүү. 130 000 дейт буну. Лонжерон, стойкалар жакшыбы? Таза. Косяк жок. Жеген. Кайыр, эмне жегенби? Түшүнүктүү. Айтып коюш керек да. 96 жыл экен. Сиденьялар да өзүнүкү эмес окшойт, а? Матиздикиби? Өзүнүкү, роднойбу? Кожаный го, а? Мына. Кожаный экен. Дагы бир кызыл түстө Тико турат, 96-жылкы, 74 менен 78 00 21. Тико канча болот, ака? Тикону 110 000 деп атам. 110 000. Баа болдубу? Баа 70 000 кылып атамын. Бербей атабы? Бербей атат да. Түшүнүктүү. 70 000 кылып атыптыр бул Тикону. Дагы бир 96-жылкы Тикон көрсөтөйүн. 70 менен 64 16 26 номеруна чаласыздар. Ассалому алейкум. Тико канча болот, ака? Тико канча болот? Баасы. Канал. Баасын айтып барың, сиз тартпадым. 110 деп атасыз. Баа канча баа кылышты? Боллек, түшүнүктүү. Жакшы боллек дейт го. Эгер жакса, муну да сүйлөшүп көрөсүздөр. Тико канча болот, ага? 150. 2000-жылкы экен бул. Таза. Тико деп ушуну айт. 0556 10 17 10 номеруна чаласыздар. Мына. Кошуна.